5 жыл мурда, тиги Бакиевдин убагында, бул жер кытайлар жол салып, асфальт кылып жатканда, бир 250 метр дарыянын боюнан ошо Жакөрүккө чейинки 250 метрге бул тажиктин жери деп туруп кол коюлган да. Мадумаров кол койгон да, государственный секретарь болуп туруп барып. Мына эл, мына жаштарчы баардыгы секин бетти ушинте берсе, кетип калат да. Бул катталар чечсин да. Арендага эмне керек? Өзүңдүн кыргызыңды же десин, эч ким кетпейт да. Жердин тагдырынын чечилишине аябай салымын кошкон, кол койгон дегенчи, ошого кандай маалымат бересиз? Кызым, мындай толук келгиле, анан баары чачпай айтып берем. Качан барсак болот? Болбойт, Аллах билет да. Эми качан, мен айыгайын бир аз.